Urşaykonго шайлоочулардын алдын ала тизмеси келип түшүүдө. Жарандарда өзүн тизмеден тактоо үчүн бир нече жолдор бар. Өзү катталган участкалык шайлоо комиссиясына илинген тизмеден билсе болот же БШКнын сайтынан текшерүү мүмкүнчүлүгү бар. Андан тышкары 119 кыскан номуруна телефон чалып же SMS аркылуу жооп ала алат. Бул жолку шайлоодо Кыргызстан ичинде орун которуп добуш берүүгө бөгөт коюлган. Тагырагы форма 2 арызы аркылуу добуш берүү жокко чыккан. Мындай ыкманы өлкө сыртында жүргөн мекендештер гана колдоно алат. Өлкөдөн тышкары жүргөн жарандар посольствого барып, консулдук мекемеге барып, форма 2 деп айтылбайт. Шайлоо дарыгын өзгөртүү боюнча арыз менен кайрылууга укуктуу. Сиздин каттооңуз нарында болсо же кадам жайда болсо, өзүңүз биякта жашап атсаңыз, борбордо же Ошто, анда сиз каттоо маалыматын өзгөртүшүңүз керек да. Паспортуңуздун ичинде чипте же болбосо белгиси болуш керек, чипте жазылыш керек да. Каттоодон кайра өтүш керек. Чет өлкөдөгү кыргызстандыктардын укугун коргоо багытында да иштер аткарылып жатат. Буга чейинки президентти тандоодо башка мамлекеттерде 35 шайлоо тилкеси иштесе, бул жолу 28 өлкөдө 45 шайлоо тилкесин ачуу каралган. Анын 12 Россияда даярдалган. Эгер шайлоочунун тизмеси көбөйсө, Россиядагы добушкананын саны өсүшү ыктымал. На территории России Москвада эле 3 шайлоо тилкеси бар. Россиянын калган ири шаарларында бирден добушкана ачылган. Сыртта жашаган мекендештер тарабынан кайрылуулар көп болуп жатат. Шайлоочулардын саны көбөйсө, шайлоо участкалардын саны 14-15ке чейин жетиши мүмкүн. Ал боюнча Тышкы иштер министрлиги жана башка тиешелүү мекемелер иш алып барабыз. Ал эми өлкө ичинде 2430 шайлоо тилкеси ачылып, жарандар добуш бере алат. Президентти тандоо мөөнөтүнөн мурда өтүп жатканына байланыштуу шайлоо өткөрүү жолжобосу кыскартылган. Шайлоону өткөрүү үчүн акыркы тизме шайлоо күнүнө 5 календардык күн калганда, башкача айтканда 5-чи январдан кечиктирбей, ар бир шайлоо тилкеге акыркы тизмелерди жеткизебиз. Контролдук тизмеге чейин жана мыйзамда көрсөтүлгөн 12 шайлоо күнүнө 12 календардык күн калганга чейин жарандар өзүнүн шайлоо тизмесине маалыматтары туура киргизилгендигин же болбосо шайлоочулардын тизмесинде бар жок экенин тактаса болот. Кезектеги шайлоо жараяны кыштын чилдесинде болгонуп турат. Буршайком шайлоо тилкелерин жылуу кармоо үчүн жергиликтүү бийлик менен бирге даярдык көрүүдө. Ошондой эле пандемияда аралыкты сактоо жана башка санитардык эрежелер сакталат. Уланбек Тыйканбаев, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24.